Ассалому алейкум, урматтуу Эл Кабар YouTube каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы, кандайсыздар? Бүгүн биз сиздерге Оштогу Тешик Таш базарындагы жашылча, мөмө жемиш саткан базардагы акыркы базар бааларын билип берели. Жүрүңүздөр. Бул жерде жаңгактар бар экен. Эже, сизден карай, сизденби? Бирөөнүкү экен. Азыр ээлери жок экен. Сиздерге бул жактагы бааларды берели. Кулпунайлар 250 сом болуп калыптыр дагы. Каяктыкы? Шамалсай. Экен булар, э? Өзүбүздүкү, местный экен. 250. Жакшы, көрдүңүздөрбү? Көбүрөөк алсачы, бир эле калса. Келип берет. Канчадан? 230. 230, 200дөнчү? 15 килограмм. Мына бар, Өзбекстан. Жакшы, 250 экен, өтө жакшы. Мына бул жерде кулпунай 200 болуп атыптыр. Кечээ күнү эле келгенде 300, 350дөн алып аткан болчубуз. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, көк алма, семеренко алма 50 сом, 220. Булар деле 60. Эже, биз базар баасын билип жүрөбүз Эл Кабардан. Бааларыны ооба, сиздерди тартпайбыз. Жанатан 50 сомдон экен. Мына кайсы алма? Бул эмне деген, бойка. Бойка 60 сом, 60 сомдон экен. Семеренке 50 сомдон. Бул каяктан келген? Булар тапан, холодильник, булар баардыгы ноокаттан келип атат, холодильник. Папан. Сакталган. А мына бул кулпунайчы? Кулпунай 200 сом. Каяктыкы? Өзбекстандан, Ташкенттен. Жакшы, базарыңыздарды берсин. Негизги базар баалары ушундай. Урматтуу туугандар, кечээ күнү эле мен базарга түшүп кулпунай алдым эле. Канчадан? 350дөн алдым эле. Эжеке, кандайсыз, жакшысызбы, амансызбы? Чүкүрү канчадан болуп атат? 50 сомго. Бирөө? Сомго 8ден бериyor. 8ден. 800 штук 50 сом. Каяктан бул, каяктан келди? Таш Көмүрдөнбү? Таш Көмүрдүн чүкүрүсү. Жакшы, эже. Мандариндер 100 сомдон болуп калыптыр. Ал 100 эмес, ан 280. 280, жакшы. Мына ушундай алмакагыңыздар канчадан? 100 сомдон экен килограммына. Алмакакты дагы сок кылып ичсеңиздер болот, урматтуу туугандар. Жакшы, бул жерде мейиздер 200, 250дөн болуп атат. Өрүк 150дөн, бул тазараак өрүк 350дөн килограммы. Компот өрүк 80 сомдон экен. Алмакак 80 сом. Жакшы, базар баалары негизи ушундай. Ойбой, четинен чыгыптыр го, четинен чыгыптыр. Соода кызып атат, соода кызып атыптыр. Картошкаңыз канча сом, эже? 40 сомдон. Каяктыкы? Чоң Алайдыкы. Чоң Алайдын жакшы, даамдуу картошкаларынан. Мынакей, сабиз 30 сомдон экен. Пиязыңыз канчадан? Пияз 60тан, 30 сомдон, 40 сомдон экен сабиздар. Чоң эже, ярылган. Жакшы. Акыркы убакта өзүңүздөр көрдүңүздөр, пияз 60тан болуп атат. Эжеке, Эл Кабар YouTube каналынан базар бааларын билип жүрөбүз. Кивилер канчадан болуп атат? Кивилер 180ден экен. Эжеке, сиздин жүзүңүз түшпөйт, буларды эле тартып атам. Бааларын айтып берсеңиз. Кулпунайыңыз канчадан? 220, 250. 220, 250. Айырмачылыгы эмнеде, каяктан келген? Билбейм, өзүбүздөн деле чыгат, Өзбекстандан деле чыгат. Өзбекстандан, өзүбүздөн дейт. Мен жүзүмдү көрсөтпөйм. Ооба, сиз түшпөдүңүз, эжеке. Алмаларыңыз канчадан, мына кызарып турган? 80. 80ден. Чоктой кызыл алмалар экен. Негизи ушул 40 сомдон башталат экен. Базарыңыз берсин, эжеке. Жакшы. О, базардын кызып жатканын караңыздар, мынакей. Болгарскийдин дагы баласын. Эжеке, болгар канча сом? Болгар 350 сом. 350дөн экен. Болгарский 350дөн. О, ушунусу жакшы да, караңыздар. Тротуар ушундай базар болуп кеткен. 220, 220 болуп калыптыр. Ой, кулпунай, кулпунай жайнайт го. Жакшы, дагы эмнени, кайсы эмнелердин бааларын билип берсек? Мынаны караңыздар, чоң чоң. О, мына пияз 60ка чыгып кетти, урматтуу, 60ка. Мындай көк чөп, селендер чыгып калды. Эжеке, райханыңыз канча сомдон? 15 сомдон. 15 сомдон. 10 сомдон берип бараман. 25ке ikkita. 10 сомдон. Берейин, берейин. Горолор канчадан? Горолор. Goralar 100 сом. 100 сомдон. Каяктан чыкты? Ушул жердикиби же Өзбекстан? Өзбекстан. Өзбекстан горолор келип калды ба? Айбой. Кулпунай эккендерди караңыздар. Байып кетти. Кара. Бир күндө 100 сом ойноп койду. Кетти, болсун. Ойбой, мына жашылча алмалар. Четинен. Негизги баалар ушундай экен, урматтуулар. Бүгүн биз сиздерге Ош шаарындагы Тешикташ жашылча мөмө жемиш базарынын акыркы бааларын билип бердик. Негизги баалар ушундай экен. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Мени таң калтырганы, кулпунай толуп кетиптир. Кечээ күнү мен өз колум менен келип, кечээ күнү 350 сомдон кулпунайды алып кеткенмин да. А бүгүн болсо 200, 220, 250гө түшүп калыптыр. Дээрлик ошол 100 сом, бир күндө 100 сом баа түшүптүр. Түшкөнү жакшы. Орозонун чыгып бара жатканына байланыштуу орозонун бүтүшүнө арзандаптыр. А орозо бүткөндөн кийин дагы арзандаса керек. Теплицалардан чыгат жана башка мына ушундай. Эми биз сиздерге, урматтуу көрүүчүлөр, дагы башка ар апта сайын башка жерлерден азык түлүктөрдүн акыркы бааларын билип берели. Кандай дейсиздер? Лайктан басып, комментарий жазып, биздин каналды колдоп туруңуздар.